Новая сетканы аласың, тетиги обменкага кирсең, ичинде Сули деген бала бар, кечки акчасын алыш болот. Ал да барсетканын кагаздары менен толтуруп чыгып келип отурасың, хорошо? Давай. Обменка жакта бир сааттан бери бир машина туруптур, крючок келгенде окшойт, артыман калбай келатат. Страховка кылып койгула. Барсетканы алып, эки жакты алаңдабай, экинчи подъезд жака барып, любой квартирага чал, хорошо? Жүргүлө да, бирөөң көрбөйм мен. Эмне, коркуп атасыңбы? Корккон жокмун. Бирөөң барсаң, эмне болот мен? Э, басып барып чала берчи, балдар келди, коркпочу, биз турабыз го. Кандай, брачка? Эмне жашайсың? Жок. Эмне кылып жүрсүң? Айкемдикине келгем.